Саламатсыңарбы, балдар? Силер менен кайрадан жолукканыма кубанычтамын. Кыргыз тили сабагын баштайбыз. Маанайыңар жакшыбы? Баарыңарга жарык маанай каалаймын. Окуу куралдарыңарды даярдап, сабакка көңүл бургула. Урок. Алгач, Кыргызстандын жаратылышы кандай? Кыргызстанда эмнелер бар экенин кайталайбыз. Кыргызстандын жаратылышы кандай? Кыргызстандын жаратылышы кооз. Кыргызстан кандай өлкө? Кыргызстан тоолуу өлкө. Эстегиле. Кыргызстанда кандай жайлоолор, кандай көлдөр, кандай дарыялар бар? Кыргызстанда Аксай, Арпа, Кырчын деген жайлоолор бар. Ысык көл, Соң көл, Чатыр көл, Сары Челек деген көлдөр бар. Нарын, Акбура, Көкөмерен, Сары Жаз дарыялары бар. Балдар, келгиле табышмактарды табабыз. Колу жок, буту жок, терезеге сайма саят. Туура, аяз. Кар эрит. Кар кетет, жердин бети көгөрөт. Бул качан болот? Туура, жазында. Күн кыскарат, түн узарат. Жалбырактар саргаят. Жаан, шамал болот. Бул качан болот? Туура, күзүндө. Күн ысык, гүлдөр эң көп. Дарбыз, коон бышып турат. Бул кайсы убак? Туура, жай. Балдар, бул табышмактар эмне жөнүндө? Туура, жыл мезгилдери жөнүндө. Демек, бүгүнкү сабактын темасы – жаз мезгили. Бүгүн сабакта жаз мезгили жөнүндө сүйлөшөбүз. Жазында күн кандай болору, кыргыз эли кайсы майрамды тосоору жөнүндө айтып бересиңер. Эмне кылат, эмне кылышат? Бул суроолорго жооп бергенди үйрөнөсүңөр. Жазында адамдар кандай эмгек кылары жөнүндө билесиңер. Бүгүнкү сабакта колдоно турган жаңы сөздөргө көңүл бургула. Чогуу кайталагыла. Эрит. Күн жылыйт. Келе башташат. Бай чечекей гүл ачат. Гүлдөй башташат. Майрам дайт. Бак тигишет. Эрит. Жазында кар, муз эрит. Жазында. Жазында күн жылыйт. Келе башташат. Келген куштар келе башташат. Бай чечекей гүл ачат. Жазында бай чечекей гүл ачат.
гүлдөй башташат. Жемиш бактар гүлдөй башташат. Бак тегишет. Жазында адамдар бак тегишет. Майрам дайт. 21 мартта эл Ноорузду майрамдайт. Балдар, эсиңерге туткула. Жазында кар, муз эрийт. Күн жылый баштайт. Жазында кыргыз эли Ноорус майрамын майрамдайт. Жаз айлары жалган куран март, чын куран апрель, бугу май. Ошондой эле ким, адам эмне кылат? Бак тигет. Ким? Эл эмне кылат? Майрамдайт. Эмне? Келген куш. Эмне кылат? Келе баштайт. Кимдер? Адамдар. Эмне кылышат? Бак тигишет. Кимдер? Элдер. Эмне кылышат? Майрамдашат. Эмнелер? Келген куштар. Эмне кылышат? Келе башташат. Тапшырманы аткарабыз. Үлгү боюнча сөздөрдүн түбөйүн тапкыла. Туура аткардыңарбы? Салыштырып, текшергиле. Кар, муз эрийт. Күн жылый баштайт. Элдер Ноорузду майрамдашат. Келген куштар келе башташат. Бай чечекей гүл ачат. Адамдар бак тигишет. Жемиш бактар гүлдөй башташат. Туура аткардыңар деп ойлойм. Андай болсо, азаматсыңар. Азыр балдар, текстти окуп, тапшырманы аткаргыла. Текстти чогуу окуйбуз. Жаз мезгили. Жазында кар, муз эрийт. Күн жылыйт. Келген куштар келе башташат. Бай чечекей гүл ачат. Өрүк, алма, шабдалы бактары гүлдөй башташат. Адамдар бак тигишет. Жазында кыргыз эли Ноорус майрамын майрамдайт. Жаз айлары жалган куран март, чын куран апрель, бугу май. Текст эмне жөнүндө болгонун түшүндүңөрбү? Келгиле текшеребиз. Берилген жоопторго суроолорду бергиле. Жазында муз, кар эрийт. Күн жылыйт. Келген куштар келе башташат. Өрүк, алма, шабдалы бактары гүлдөй башташат.
адамдар бак тигишет. Кыргыз эли Нооруз майрамын майрамдайт. Жаз айлары жалган куран март, чын куран апрель, бугу май. Тапшырманы текшергиле. Жазында эмне болот? Жазында муз, кар эрит, күн жылыт. Келген куштар эмне кылышат? Келген куштар келе башташат. Эмнелер гүлдөй башташат? Өрүк, алма, шабдалы бактары гүлдөй башташат. Адамдар эмне кылышат? Адамдар бак тигишет. Кыргыз эли эмне кылат? Кыргыз эли Нооруз майрамын майрамдайт. Жаз айлары кайсылар? Жаз айлары жалган куран март, чын куран апрель, бугу май. Туура аткардыңарбы? Эгерде туура аткарсаңар, анда текстти жакшы түшүндүңөр, азаматсыңар. Эми келгиле кластерди толтурабыз. Жазында эмне болот? Сүрөттөп бергиле. Тапшырманы текшергиле. Жазында кар, муз эрит, күн жылыт. Келген куштар келе башташат. Бай чечекей гүл ачат. Кыргыз эли Нооруздо майрамдайт. Адамдар бак тигишет. Алма өрүк багы гүлдөйт. Сүрөттөрдү карап, 12-5 сүйлөм түзгүлө. Ал эми бул тапшырманы өз алдыңарча аткарып, мугалимиңерге көрсөткүлө. Сага жаз мезгили жагабы? Эмне үчүн? Үлгүгө таянып, тапшырманы жазгыла. Урок. Балдар, анда эмесе, сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Бүгүн сабакта эмнелерди билдиңер? Эмнени үйрөндүңөр? Эмне кызыктуу болду? Демек, эмнени билдиңер? Жазында күн кандай болорун? Кыргыз эли кайсы майрамды майрамдайт? Ушуну билдиңер? Жазында адамдар эмгек кыларын билдиңер. Эмнени үйрөндүңөр? Эмне кылат? Эмне кылышат? Деген суроолорго туура жооп бергенде үйрөндүңөр. Бүгүн сабакта кандай иштедиңер? Өзүңөрдү баалап, ата-энеңерге айтып бергиле. Ушуну менен сабак соңуна чыкты. Сак саламатта болгула.